просто извинись. Акыркы суткада 119 кишиден коронавирус илдети аныкталып, 4 киши казы болду. Ал эми 277 киши айыгып үйлөрүнө чыгарылган. Кечээ күнкүгө караганда коронавирус учуру 43-кө аз катталган. Ошентсе да эл ичинде аталган илдеттин жаңы түрүнүн көбөйүп кетүү коркунучу күч. Ага байланыштуу саламаттыкты сактоо министрлиги жаңы жылга жакын массалык иш-чараларга чектөө киргизүүнү сунуштады. Жанакында корпоративдерди жанакында көпчүлүк чогула турган жерлерден кичине обочолонуп, өзүбүздү өзүбүз сактай турган бир шарттар бар. Андан сырткары шайлоого байланышкан үгүт иштерине катышууда сөзсүз беткап, колкап жана антисептиктерди колдонууга чакырылды. Анткени Англияда, Түштүк Африка, Австралия жана башка бир катар өлкөлөрдө тажи вирустун жаңы учуру күч алууда. Муну генетикалык жол менен деген тастыктап бүгүнкү күнү лабораториялык иштер, изилдөөлөр аябай катуу кетип аткан учур болуп атыптыр. Ошол эле учурда жанакындай рекомендация берди. Бүт мамлекеттерден баягы колунан келсе ушул штамдарга көзөмөл кылыш керек экен. Ошонун геномдук жанакындай шифрлерин таап, убагында деген карап туруш керек деп мына ушундай маалыматтарды алды. Кыргыз өлкөсүнүн дарыгерлери дүйнөлүк саламат сактоо уюму менен биргеликте Англиянын адистери менен байланышып, жаңы катталып жаткан вирус тууралуу маалымат алышкан. Анда аталган илдеттин дүйнө жүзү боюнча кооптуулугу жана тез тарап кетүү коркунучу чоң экендиги айтылган. Бул биздин эпидемиологиялык көзөмөл системасына деген өтө мындай чоң таасирин бербейт экен, бирок жанакындай оорулардын саны көбөйүп, ошол эле учурда мына Англияда деген өзүнүн башынан келаткан баягы оорунун сандары боюнча ошол пикке эми жетип аткандыгын айтып атышат. Дүйнө жүзү коронавирус менен күрөшүүнү улантууда 200 ашык вакцина иштелип чыгып эмдөө башталган. Азыркы учурда Кыргызстан кандай шартта вакцинаны алып келип эмдөө жүргүзүү маселелерин карап жатат. Бирок толук түрдө текшерүүдөн өткөн гана дарыларды колдонот. Мунун себеби чыгарылган вакциналардагы өзгөчөлүктөр. Анткени вакцинандагы ошол эмдөөдөн кийин да кандайдыр бир терс таасирлери барбы жокпу? Мына эң маанилүүсү ошол биздин элдин да ден соолугуна деген ушул кандай таасир берет деп биз дагы өтө мындай кылдат мамиле жасап карап туруп аткан кезибиз. Мисалы, Америкадан чыгарылган Pfizer вакцинасын алып келүү үчүн -70 градус температурада сактоо керек. Бул бир топ каражатты талап кылып, мамлекеттин казынасына оорчулук келтирет. Анткени ар бир дарылоо пункттарына музаткычтарды алып баруу зарыл. Мына ушундай музаткыч системасын даярдаганда гана ал дарылар алынып келинет. Баалоо иштери бүгүнкү күнү жүргүзүп атат. Канча холодильник керек, канча ошого бир чыгымдарды тартып, бүт талап алып келип, ушул жерге коюшубуз керек. Бул дагы ошол жанакы өнүктүрүү банктар менен дагы биздин донорлук уюмдар менен дагы бул маселени толук иштеп чыгышыбыз керек. Улуу Британияда катталып жаткан вирустан улам бир катар өлкөлөр авиа каттамдарына чектөө киргизген. Кыргызстанда ал өлкөдөн келген жүргүнчүлөргө текшерүүлөрдү күчөтүп, тиешелүү аракеттерди көрөт. Анткени жаңы катталып жаткан вирустун жугуштуулугу жогору. Ошондуктан дүйнөлүк саламат сактоо уюму бардык мамлекеттерге жаңы вирустун жаңы түрүнө көзөмөлдү күчөтүүнү сунуштаган. Анткени вирустун тарап кетүү коркунучу чоң. Асылкын Нурмат кызы, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.